Эл үчүн дааватка чыгып жүргөн имам пайдалуураакпы же дааватка чыкпаган имам пайдалуураакпы дейт. Эми мындай кыч суроонун кереги жок да. Имам отурса керек, өзү да отурат, ошого бирин бири карап жазып атат, айтчы, кантет экен. Сен ишиң имам менен, сен дааватыңды кыл, даават тартибинен чыкпа, сен пайгамбардын жолундасың. Имамды кыйнап, өзүң чыга бер, өзүң чыга берсең, ал кечки имам ошол жерде дааватта жүрөт, ошондук даават өзү. Мына Кандахлавидин китебинин башында айтат: дааваттын түрү көп дейт. Жихад кылычы менен кылат, аалым калеми менен кылат, молда имамчылыгы менен кылат, мугалим куран окутканы менен кылат, а башкаң башыбыз даават кыласың дейт. Ошон үчүн, урматтуу бир тууганым, сеники эле туура, башка кате дебеш керек. Сен дааваттасыңбы, сен улуу жолдо жүрөсүң. Сен ошол жолду, сен жанагы жаман акыл эсиң менен телпелеңдеп, аны булгаба. Сен түкүрсө, арчып, дагы түкүр деп айт. Сен дааваттасың, пайгамбар даават парз, даават парз эмес, даават пайгамбардын иши, урматтуу бир тууганым. А пайгамбардын иши, пайгамбардын кыйынчылыгына көнүш керек да. Анан сага тапканың бир молдо калды, башка таап бүтүп калдыбы, калганын баары чыгып бүттү, ушун жакшы болуп калды. Кандай болду? Жанагы өлөр эчки койчунун таягына сүйкөнөт болбой. Даават бар, биз эл катары сакталып калып атабыз. Бул тарыхый учур, тарыхый өткөн заманда турабыз. Жоголуп кете турган абалга жетип калган учурда ошол даават келип, биз кайрадан өзүбүздүн бутубузга туруп калдык. Муну биз көзүн карегендей сакташ керек. Ошого анча мынча молдодон, имамдан, мага окшогондордон катуураак сөз келсечи, аны унчукпай көтөрүш керек. Анткени дааватты жок кылып алсак, анда элди жок кылып алабыз, урматтуу бир тууганым. Ошого дааватчы жөн жүрүш керек. Неге? Ал жоопкерчилик ошондо. Ар кандай жамаатка бөлүнбөй, чачты өстүрүп, бияка чыгып кетпей, бала чаканы калтырып кетпей, жөн жүрүш керек. Неге? Сен даават кылып атасың, эл ошо менен динге келип атат, сенин амалың кабыл болуп атат. Ошону жок кылып алба, дааватчы бир тууганым, деген сөз. А молдонун иши көп, мунун чоңу көп, казысы бар, муфтису бар, госкомиссиясы бар, сөгө берет, уруша берет.